Валентина Шевченко Бишкекте 1988 жылы 7 мартта төрөлгөн. Анын чоң спортко болгон кызыгуусу бала кезинен арткан. 5 жашында спорт менен машыккан энеси жана эжеси Антонинанын таасири аркылуу таэквондо менен маша баштаган. 12 жашында муайтай кикбоксунда, андан соң вали тудо эрежесиз күрөшүндө өз күчүн сынаган. Валентинанын кикбокс спортундагы карьерасы Кыргызстанда. 12 жашында 22 жаштагы каршылашын нокаутка кетирип, машыктыруучусу Павел Федотовдун рингдеги тез, ыкчам кыймыл үчүн ок лакапатын алуу менен башталган. Это был 2003 год. Эң биринчи утушка ээ болгон мушташым 2003 жылы болгон. Ал Казакстандын Алмата шаарында өткөн. Тай боксу боюнча дүйнөлүк чемпионатка катышкам. Эстеп көрсөм эң толкунданган мушташтарымдын бири болуптур. Ошондо мага тренерим Павел Федотов: эмне толкунданып жатасың? Өзүңдүн жумушуңду кыл. Болду, сен баарын билесиң. Чык дагы жөн гана өз милдетиңди аткар деген эле. Мен ошондо эң биринчи дүйнөлүк деңгээлдеги биринчи алтынга ээ болгом. Валентина кикбоксинг жана муайтай боюнча бир катар титулдарга ээ. Муайтай эл аралык федерациясынын сүйүүчүлөрдүн дүйнөлүк чемпионаты жана дүйнөлүк муайтай кеңеши Валентинага дүйнөдөгү эң мыкты муайтай мушкери деген жогору баа берген. Ал эми сары кызды бала чагынан бери машыктырып келе жаткан тренер Павел Федотов окуучусу Валентина Шевченко тууралуу ою менен төмөнкүчө бөлүштү. Мы проделали большой путь. Валентина бул жеңишке узак жол жүрдү. Канчалаган спорттун ар кайсыл түрү менен да машыгып көрдү. Бул курга жетүү үчүн абдан көп эмгектенди. Мына эми 26 жылдан бери эмгектин акыбеты кайтып отурат. Биз абдан ыраазыбыз. Мекенибиз ушундай чоң даражада тосуп алат деп күткөн эмеспиз. Бул жолугушууларды 8 жыл бою самап жүргөнбүз. Кыргызстандагы күйөрмандар эле эмес, биз да бул жолугушууну абдан күттүк. Эске салсак, таймаштын аралаш түрү боюнча UFC'нин чемпиону болгон кыргызстандык Валентина Шевченко 7 апрелде Бишкекке учуп келген. Спортчу кыз менен машыктыруучусу Павел Федотовду Манас Аба майданынан күйөрмандары менен биргеликте бийлик өкүлдөрү коштогон топ салтанатты тосуп алган. Андан соң президент Сооронбай Жээнбеков кабыл алып, даңк ордени менен сыйлады. Всегда, где бы я ни находилась, Кыргызстан со мной. Потому что... Эки айдан кийин менин курду сактап калуу үчүн мушташым болот. Аны мен эле эмес, машыктыруучум, көрмандарым жана албетте каршылашым да күтүп жатат. Мен мекениме келгенден бери кылынып жаткан иш-аракеттер мен үчүн абдан чоң стимул болот. Мен мындан да күчтүү, мындан да өжөр болом. Анткени менин аркамда Кыргызстан, көрмандарым, элим, жерим бар экенин сезем. Ар бир колдооңорду туям. Бул жооптуу иш. Мен үмүтүңөрдү актайм деп ишенем. Болгон аракетимди жумшайм. Андан соң сапарынын жүрүшүндө сары кыз массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү менен жолугуп, кызыктыруучу суроолорго жооп берди. Жыйындын жүрүшүндө спорт жайы Мысык Көл мен үчүн касиеттүү жер деп билдирип, эмки Кыргызстанга болгон сапары жай айларында пландаштырылып жаткандыгын билдирди. Сегодня мы утром встречались с президентом. Бүгүн эртең менен президент Сооронбай Жээнбеков менен жолукканда ал айтты: кайсыл күн, кайсыл ай, кайсыл мезгил болбосун, Кыргызстандын эшиги силер үчүн ачык деп. Мен сүйгөн Ысык Көл мени эмес, мен аны күтүп жатам. Сиңдимдин Санкт-Петербургтагы мушташы болбосо көпкө жүрмөкпүз. Ошого байланыштуу бир жумага эле калып калдык. Бирок мен сөз берем, Кыргызстанга жай айларында сөзсүз келип турам. Аты менен таанымал белгилүү спорт жайын Валентина Шевченко күндүн экинчи жарымында Бишкек шаарындагы ири соода борбордун биринде көрмандары менен жолугушканы турат. Мына бул жерге атайын кызыл килем төшөлүп, кыргызча май жана борсок менен тосулуусу күтүлүүдө. Соода борбор күйөрмандарга жык толгон, колуна комуз кармап, кыргыз көйнөк менен көздүн жоосун алган кыздар, кучак толо гүлдөр. Күйөрмандардын арасында кичинекей кыз баладан тартып кары картаң ата апаларга чейин бар. Тикесинен тик туруп күткөн күйөрмандар сары кыз менен болгон жолугушуу боюнча ойлору менен төмөнкүчө бөлүштү. Кыргызстандыктар үчүн үлгү, баарыбызга бул UFC чемпиону болуш деген бул өтө кыйын нерсе. Өтө толкунданып атырык, сыртта жүрсө дагы, өзү бөлөк болсо да кыргыздын желегин желбиретип жүргөнгө ошонусу менен сыймыктанабыз. Дүйнөлүк аренадагы UFC боюнча аялдар арасында эң мыкты согушкан кыз катары көрөбүз да, анан Кыргызстандын желегин алып жүрөт дайыма жеңиштерде. Ошон үчүн сыймыктанабыз. Мен да ошо кызым да шүгүрө. И этот бой поистине наш. Валентина.
келе кетсек, Валентина Шевченко 2011 жылдан бери Кыргызстанга келелек болчу. Бир топ жылдан бери чет мамлекетте жашап, машыгып келет. Ал Муайтай боюнча дүйнөнүн 17 жолку чемпиону. Былтыр 8 декабрда UFC 231 турнирин алкагында польшалык Жуанна Энджейчик тутуп, эң жеңил салмактагы чемпион болгон. Ал UFC тарыхында эң жеңил салмакта чемпиондук наамды алган экинчи спортчу айыл болуп калды. Жолугу спортчу айымды көзүнө жаш алдырта толкундантты. Күйөрмандарына разы болгон Валентина Шевченко 8 жылдан бери келелек мекенине жалгыз эмес, досу куру менен келгендигин баса белгилеп өттү. Жолугушуунун жүрүшүндө оор атлетика боюнча дүйнө чемпиону Каныбек Осмоналиев сары кызыбызга эмгек сиңирген спорттун чебери күйөөлүгүн тапшырды. Эмки келерки чемпиондук курду сактап калуу беттешин бүтүндөй кыргыз эли чыдамсыздык менен күтөт. Айзан Чебекова, Нурдан Бакытулу, Пирамида.